Diyarbakır İçkiçevi 18 burçtan J bölümdön turat. Анын бири Сурп Георги Армян чүркөсү. Ал Түркиянын түштүк чыгышында жайгашып, Рим доорунан калган 1800 жылдык тарыхы бар. Бул чүркөнүн түндүгү ачык жана бир канча аркадан туруп, ар биринде өзүнчө бир цивилизациянын образдары чагылдырылган. Маселен, чүркөнүн кызыл кирпичи Византия империясынан кабар берсе, мрамор тирөөчтөрүндөгү кооздуктар Рим империясы экенин билдирет. Ал эми кара өңдөгү базальт мусулман доорунда төшөлгөн. Үч доорду башынан өткөзгөнүнө карабастан бузулбай сакталып келгени таң калтырбай койгон жок. 2008 жылы Түркиянын Диярбакыр муниципалитети тарабынан биринчи оңдоп түзөө калыбына келтирүү иштери башталып, учурда 90% бүтүп, сүрөт көргөзмө галереялар уюштурулган. Христиане в 3 веке, то есть после 3 века здесь 3-чү кылымдан кийин бул жакка христиандар келе баштаган. Бул Антиохия шаарынан башталган. Иисус каза болгондон кийин христиан динин жайылууну көздөгөн. Диярбакыр шаары христиан жолунан баштап, бирок кийин мусулман дини келген. Түркиянын жокей клубу жылкы темасындагы чыгармаларды жаратуу, атты сүйүү жана ат чабыш деген сынак өткөрүлгөн. Бул сынак 1986 жылдан бери өткөрүлүп келет. Учурда 11-чи жолу өтүп жатат. Бул көркөм сынакка катышуу үчүн Түркиянын 660 эмгек катышып, мыкты гана чыгармаларды тандап алышкан. Менин сол тарабымда турган жана үн коштолгон бул өзгөчө 9D форматындагы сүрөт галереясы Рафик Анадолуна таандык экен. Ал резонанс рүясы же түшү дейбизби? Ушундай аталыштагы сүрөт экен. Бул болгону сүрөткөр 36 жашта экен жана анын чыгармалары бир гана Түркияда эмес, ошондой эле Европада, Google'да, Microsoft'то дагы абдан таанымал деп дүйнөгө белгилүү сүрөткөр деп жергиликтүү эл абдан сыймыктанып келишет. 639 жылы Диярбакыр мусулмандар тарабынан алынгандан кийин экинчи халифа Умардын тушунда мечит курулган. Бирок бир канча убакыттан кийин имарат жарактан чыгып урап калган. Чиркөөнү мечитке айландыргандан кийин да аны мусулмандар да, христиандар да колдонушкан. 1091 жылы Султан Малик Шах жергиликтүү селжуктардын башкаруусу Майдут Давлеге мечитти ошол жерге кайра курууну буйурган. Ошентип 1092 жылы бүткөрүлгөн. Бул мечит мусулман аалымдары тарабынан исламдагы Дамасктын улуу мечитинен кийинки 5-чи ыйык жай деп эсептелинет. Улуу мечиттин так ортосунда турабыз. Бул мечит түрк эли үчүн абдан баалуу жана сыймыктануучу жер болуп эсептелинет. Анткени дүйнөдөгү эң улук мечиттердин 5-чиси деп аталат. Жана дагы өзүңүздөр көрүп тургандай көптөгөн жергиликтүү дагы чет өлкөлүк кишилер дал ушул жерге зиярат кылганга келип турушат. Андан тышкары бул Осмон империясына чейин жаралганын айтып келишүүдө. Фестиваль абдан мыкты өтүп жатат. Диярбакыр жергиликтүү калкынын атайын салттуу бийи менен доолбастар чабылып, өзүнүн салттуу музыкалардын колдоосу менен ошондой эле байкагандай туристтер көбү келиптир. Кечкисин Диярбакырдагы Сизай Каракөч культур үйүндө Сүр маданият жолу деген аталышта Түркия президентинин симфония оркестри катышкан Диярбакыр элине жандуу жана таасир берүүчү чоң концерт тартууланды. Uzunca bir aradan sonra Sezai Karakoç. Bugün prezidentke karıştı sinfonyalık orkestr köp aralıktan son Sezai Karakoç kültür zalında Diyarbakır eli talantlı müzikantlardın katışısındağı konsertke güve olup oturabız. Müzikantlar da, görücüler de abdan mıktı atmosferada boluda. Sizde
hangi etkinliği yaptıysak. Alemi emki berübüzdü, Diyarbakır'dan dağı, tarihi yerlerin ait vermekçiviz.